Урматтуу бизди көрүп аткан жалпы достор, биз сиздер үчүн дагы бир сонун жаңылыкты даярдап койдук. Баарыңыздар эле билип жатсаңыздар керек, менин жанымда турган мырза бүгүнкү күндүн бактылуу каарманы десек дагы болот. Айтайын дегеним, сиздин ак өргөлүү болушуңуз. Бул баардык бизди көрүп аткан көрөрмандар үчүн аябай кызык. Сиз деги эле сиз жөнүндө, ушул келечекке кандай жолдор менен келип калдыңыз, өзүңүз жөнүндө алгач кыска тааныштырып кетсеңиз. Менин атым Тимур Абдыкасымов. Ушу Келечек компаниясынын 2020-жылы ушу декабрь айлыгында болуп калдым тааныштарым менен. Ошолор чакырып, келип консультацияга чакырып, бүт баарын шарттарын түшүндүрүп берди. Анан февраль айында 2021 келип, 25% пайызын төлөп, очередь ке жазылып, андан кийин 4 ай өттү. 4 ай өткөндөн кийин уже сүйүнчүлөп, очередь иңиз келди, үй алсаңыз болот деп кабар беришти. Мына ошол 5 ай болуп калат го дейм. 5 айдын ичинде бир квартира алдым. Жазылган суммам 2 миллион сомго жазылгам. Анан үстүнө өзүм акча кошуп, ушул квартира алдым, буюрса. Ушул эми бизди көрүп аткан жалпы көрүүчүлөр кызык да, сиздин үйүңүз каяктан алдыңыз, кайсыл райондон, үйдү табууга кимдер көмөктөштү деген сыяктуу. Үйдү негизи Келечек кооперативдин өзүнүн агентствосу да бар экен. Ошолорго кайрылсам, варианттарды айтып, бияктан алсак болот деп баарын түшүндүрүп, азыркы учурда Көк Жар району болуп калат, микрорайон болуп калат, ошо квартира алдым ошол. Сүйүнүчүңүздү аябай мен сезип атам, ошол кадр артында тургандар көпчүлүк сезбесе керек. Толкундооңуз бул чыныгы эмоциялар десек дагы болот. Деги эле ушул Келечектин сизге эң жакшы берген жардамы, деги эле ушул карапайым ар бир эле адам алса болобу же бул бир атайын гос жумушта иштөө керекпи? Кандай талаптарды койду Келечек сизге үй алыш үчүн? Талаптар деле болгон жок. Мисалы, ипотека, гос ипотека болобу, через банк болобу, аларда көп түйшүктөр бар экен документация жактан. Анан документация чогулткан аябай кыйын болуп калат экен. Анан бул жерде болгону паспорт керек экен, анан кредитный история деген бир выписка кагаз болду, ошол эле болгону. Кредитный история азырынча уже алынып калды бул жерден кабардар болсоңуз керек. Сиз алгандан кийин алынып калды окшойт. Учурда айына канча сом бересиз? Учурда азыр 14 000 сомдон берем, ошо 14 000 сомдон чыгып калат экен. Эми Келечекке өзүңүздүн ыраазычылык берет эки ооз сөз айтып кетсеңиз болот. Чоң ыраазычылык билдирем Келечек компаниясына, ушинтип көптөгөн адамдарга жардамыңыздарды берип дегендей. Чоң рахмат, ыраазыбыз, Келечек, рахмат. Сизге да чоң рахмат, ушунча компаниялардын арасынан бизди тандап, бизге ишеничиңизди артып, ушундай бизге колдоо көрсөтүп атканыңыз. Бул кооператив деген негизги сөз, бул жалпы элдин жалпы бириккен уюму деп айтылат. Ошондуктан элдер бизге, биз элдерге жардам берүү максатында иштейбиз. Биз менен Келечек менен бир кадам алдыга. Баарыңыздарды толугураак маалымат алуу үчүн биз ушул жерге видеонун алдында номерлерди калтырып коебуз. Ошол видеобузда WhatsApp тиркемебиз дагы бар. Алыста жүргөн мигрант мекендештерибизге дагы онлайн консультация өтө алабыз. Баарыңыздарга ийгилик жана баарыңыздарга үй насип этсин.